Ассалому алейкум деп туруп, бүгүнкү жаңы смена, такси Бишкек, эме, айлык, короче, 30% от грязной выручки. Бүгүн канча табабыз жана канча беребиз, чогуу көрөбүз. Анда кандай заказдар болот, тоже тартып, потихонечку киргизем. Бул видео чисто ошо Москвадан мага окшоп Кыргызстанга бир жолу келдим деген чечим менен келген туугандарга арналат. Так что колдоп коштоп тургула. Биринчи күн майрам, экинчи күн эс алуу дегендей го. Жото биягы заказ жок, коэффициент деле жок, заказ деле жок че-то. Ортодо турам, Бишкектин центринде. Эмени жандырат окшойм, походучу, экономду жандырсаң эле сразу бергидей го. Цельдер бар экен ушундай, бонусы по городу. Бүгүнбү? Мына, эконом берди сразу, без коэффициент. Кеттик. Жанагы алган заказ, экономду. Так, заказ түштү, ошону алып келдим. 17 мүнөт, прикол. Өзү негизи 10 мүнөт көрсөткөн эмечи карта жол. Экономду өчүрүп койдум, короче, комфортко кеттим. Эми бул жер уже менин түшүнүгүм боюнча элитный район окшойт, походу. Эме деген жер. Так, Асанбай, скорее всего. Короче, ортосу жакта экен да. Достраивается да. Жака чейин уже целый жилой комплекс экен, походу, элитный район, как на Мосфильмской. Буга чейинки разделде эмне айтканым эсимден чыгып калды. Саат 5тен 18 өттү. Азыркы убакытка иштеген акча 3300. И мен азыр долгая поездка, типа, ушул жакта жүрөт экенмин. Буну завершить этебиз. 30 мүнөт жолдо жүрдүк, 30 мүнөт жолдо жүрдүк. Так, 441 сом. Дальше заказ түштү, буну алып барабыз Булана Насирова, то есть обратно Бишкекке. Кеттик анда. Жана кайра обратно долгая поездка чыкты деген заказ. Төрт бангладештик мигранттар экен, короче. Долгая поездка. Ошондо получается, типа, ал район эме экен да, Люберцы сыяктуу экен, короче, прям жопейшая жопа экен. Но обратный путь вроде жакшы эле болду, в принципе. Анан келгенден кийин кайра бир заказ болуп калып, короче, на данный момент убакыт канча болду? 18:32. По деньгам что там у нас? 4342 дейт, а 4500 дейт. Мынакей, 4500 сом. Саат 18:32. Азыр где-то бир эки заказ кылып туруп, потихонечку машинаны жууп, газын куюп туруп, барып тапшырыш керек. Так, кечээ канча болду эле, блин? А, 4816 болуптур, а 4509. Так, значит, надо еще поработать, то есть поработаем эми, заказ чыкса эле. Пока ушундай. Анан кийин комментарийга жазып кетишиптир, короче, общий сумманы айтып, биягын чыгарып, биягын чыгарып, анан кийин айт деп. Бүгүн ошентип айтам. Азыр могуну барып тапшыргандан кийин, анан че там, че к чему, че почем дегендерди.